Урматтуу мекендештер, чет элдик мигранттар үчүн Россияда каттоого туруу милдеттүү. Документтерди таза жасаган жана ишеничтүү адистерди издеп жүрсөңүз, анда бизге кайрылыңыздар. СНИЛС, ОМС, ДМС, медполис, медкнижка, ИНН, перевод, паспорт, иш кагаздарда кандай көйгөй болбосун, жардам беребиз. Мыйзамдарды сактап, документиңизди тактап, ишенимдүү жүрүңүз. Өзүңүздүн коопсуздугуңуз үчүн сөзсүз түрдө документиңизге сак болуңуз. Байланыш номерибиз: +7 977 359 69 72. Кандайсыңар, жакшысыңарбы? Мен кыргыз элиме бүгүн атайын видео обращение менен чыктым. Мына, Москвада жүргөндөргө. Бизде ошо 27-си күнү бизде немеден, Бауманский, Кутузовский метродон кармап, немеге, Бауманский метрого алып барды. Ал жерде бизди бир күн отделенияда камап, бир күн кармады. Андан сотко алып барды бизди. Эч ким мындай эптеп, буларга документтин кызыгы жок экен, трудовой договор сурап атат. Анан сотко эптеп эле алып барыш керек экен, милдети, булар план толтуруш керек экен биринчиден. Анан сотко алып барды. Сотто анан кийин мурдагы штрафтарыңар чыгышы мүмкүн, төлөсөңөр деле төлөбөдүң дей берет экен. Мисалы үчүн, мен төлөгөнмүн, төлөбөдүң деди. Ошондой эле. Андан кийин дагы бизди ал жерден алып барып, Сахаровага алып барды. Сахаровада бизде өтө көрбөгөн күндөрдү көрдүк. Ал жердечи биз темир мындай кроваттарга жаткырды. Ал жерде балдарды электр щеттор менен урду, мен өз көзүм менен көрдүм. Кыздарды деле кордоп атты. Кыздарды болсо мага аял болосуңбу убактынча, ошентип ар нерсе мыскылдап, ошентип өтө бизди жаман мамиле кылышты бизгечи. Андан кийин ал жерде көп мындай боюнда барлар, 6 айлык боюнда барлар жүрөт. Ал жерде балдары козголуп калды алардын, аны деле караган жок эч кимиси. Балдары ыйлап 20 күн, 3 ай, 4 ай жаткандар бар ал жердечи, кыргыздар. Анан ошол без документ эки эже бар, паспорттор жок экен алардынчы. Ошого да жардам берсеңер, жакшы болот эле. Алар ошол камакта калды Сахаровадачы. Ошого да жардам бергиле, достор. Ошо бизди жакшы, биздин пешенебиз бар экен. Бизди неме, 20, биз ал жерде 3 күн зонандай немесинде кармады. Ит көрбөгөн күндөрдү көрдүк, чынын айтсам, өтө. Ал менин көргөн күндөрүм душманым менен каалабайм. Ошондой кордуктарды көрсөттү, бизди өтө кыйнады ал жердечи. Балдарды өтө, айрыкча балдарды кыйнады. Ал жерде электр менен уруп тээп, акчаларын, 100 миңден, 50 миңден акчаларын алып коюшту. Ошондой, достор. Эгер мен силерге айтайын, Москвадагылар, документиңерди этият болгула. Эгер трудовой договоруңар жок болсо же болбосо под Москвага болгон болсо, вообще силер эшикке чыкпай эле метро эмес, автобус менен каттагыла. Ушундайды айтайын дедим. Просто алар документи бар эжелерди да алып келди да. Балдарынчы, 2 жашар баласы менен анын баласын жулуп, детдомго бир жака алып кетишти. Апасын ошол эмеге, энелери сүтү агып жатат ошол жердечи, ушундай ыйлап ыйлап. Эч ким, эч ким эч кимди карабайт ол жерде. Ушундай тозок. Биздин телефондорубузду алып койду, бизге эч нерсе бербейт, өтө кордоду. Ошо кыргыз элим, ошо кайрылат элем, силер да мына жардам берсеңер, жакшы болот эле. Өтө ал жерде бизди кордоп таштады, мына кыргыз мигранттардычы, эмелер, силер чуркилер, малдар депчи. Ошо баарыңарга ошону айтайын дедим эле.